Айжигитов фракциядан чыгарылды. Чегара маселеси талкууланууда. 12 жылдык окутуу кирет. Арабаңыз эфирде Политклиника медиасынын бул жумада программасы. Бул программада сиздерди аптанын ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен мен Чолпонбек Сабырбеков тааныштырам. Биздин каналга катталганды унутпаңыз. Жогорку Кеңештин депутаты Султанбай Айжигитов Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттик чегарасын делимитациялоо боюнча макулдашуулардын долбоору менен таанышып чыкканын айтты. Бул тууралуу депутат парламенттин 5-марттагы жыйынында билдирди. Айжигитовдун сөзүнө караганда Кыргыз-Тажик чегарасы боюнча келишимдин долбоордун 12-беренесинде бул келишимдин мөөнөтү жок жана кайра кароого жатпайт деп жазылган. Муну ал азыр сунушталып жаткан документ бекитилсе, Тажикстан Ворух анклавына коридор алат деп эсептейт. Тажиктер бул формулировка келгенин бул эмнени айтып атат? Значит, тажиктер ушул проблемалар боюнча кандай стратегиялык максаттарын койгон болсо, ошол стратегияга жетиптир деп түшүнсө болот. Раз ушундай формулировкага булар макул болуп аткандан кийин. Себеби деген башкача болгондо тажиктер мындай формулировка эч качан макул болбойт болчу. Ал кандай максаттар стратегиялык? СССРден баштап эле, СССР малдан баштап эле биринчи булардын стратегический максаттары, стратегиялык максаттары бул анклав Варухка коридор алыш. Коридор алып, Варух анклавыны негизги өздөрүнүн территориясына кошуп алыш. Бул эң биринчи стратегиялык максат болчу. Аны СССРден баштап бар түрдүү жолдор менен ошого ынтылып келе жаткан. Азыр эми бул келишим менен фактически ошол коридорду алыптырлар. Султанбай Айжигитов жерди алмаштырууда анын аянтына эле эмес, стратегиялык маанисине көңүл бурулушу керектигин кошумчалады. Бул билдирүүдөн кийин Жогорку Кеңештеги Иман Нуру фракциясы депутат Султанбай Айжигитовду фракциядан чыгарды. Жалпы эле фракция ушундай добуш бердиби? Кандай добуш берип кандай жектеби? Мен Райымбайчаева, Айдаралиев макул деген добуш бердик. Мамасадыков Замир Калыс деген добушун берди. Жана Айжигитов, Султанбай каршы деген добуш берди. Ошондо 3 добуш менен, көпчүлүк добуш менен фракциядан чыгарылыптыр да. Эске сала кетсек, парламентте Иман Нуру фракциясы 5 депутат менен көрсөтүлгөн. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан менен Тажикстандын чегарасын тактоо келишимдери тууралуу Кабар улуттук маалымат агенттигине интервью берди. 6-мартта жарыяланган маекте эки өлкөнүн чегара маселеси түбөлүк чечилип жатканын айтып, Жогорку Кеңештин депутаты Султанбай Айжигитовдун Кыргыз-Тажик чегарасы боюнча макулдашууга байланыштуу парламенттеги сүйлөгөн сөзүнө комментарий берди. Мисалы, кечээки сөзүндө Ворухту айтып жатат. Биз 19500 гектар жер берип койгондой айтты. Ворух өзү илгертен берки карталар боюнча 14500 гектар жерди ээлеп турат. Муну бул киши жакшы билет. Өзү баткендик. Аны саз келгенсип губернатор болуп да иштеген. Андан сырткары Ворухтуктар 5000 гектар түзгөн биздин жайлоону пайдаланып келишкен. Ал жайлоого биздин жергиликтүү эле Ворух аркылуу гана баргандыктан бүгүнкү күндө эч ким пайдаланбайт. Ал жайлоого барчу башка жол жок. Ошол жайлоону толугу менен бизге таштагыла. Ордуна биз силерге башка жерден 5000 гектар жер берели. Алмашалы дешкен. Биз жок, баарын эмес. 1000 гектар гана алмашалы деп 1000 гектар калтырып, ордуна чоңалайдан 1000 гектар жер жайлоо алдык. Садыр Жапаров чегара түбөлүккө чечилип жатканын жана эки тараптын кызыкчылыгы тең эске алынып жатканын кошумчалады. Бардык иштер аяктагандан кийин айтыла турган маалыматтар бар экенин билдирип, Баткен районундагы Достук айылынын айланасындагы талкууга да токтолду. Ал эми Достук айылы боюнча. Достук айылы Ворухка дарбаза болуп турат эмеш. Ворух каякта, Достук айылы каякта. Экөө эки башка жактарда турат. Ворухка Аксай айылы дарбаза болуп турат. Мунун баарын бул киши 5 колундай билет. Эки тарап тең стратегиялык максатты көздөп алмашууларды кылган жокпуз. Кайсы жерде дайыма чыр-чатактар чыгып кетип жаткан жерлерди алмаштык. Ал эми Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Кыргызстан менен Тажикстандын чегара келишими тууралуу Кабар агенттигине маек куруп, келишимге ылайык эки тарап тең уттурбаганын билдирген. Эки тарап тең уттурган жок. Бардык талаш жерлер тең-тең чечилди. Айылдар алмашты. Жерлердин көлөмү канча болсо, ошончу жерлер менен алмашылды. Мисалы, Достук айылыбыз тажик тарапка өтсө, бизге Самойнон айылы өтүп жатат. Алар деле айылыбызды
бергибиз келбей жатат, ата-бабаларыбыздын сөөгү жатат деп атышат. Бул жерде бир айылдын маселеси чечилип жаткан жок, эки мамлекеттин маселеси чечилүүдө. Айылдар алмашылып атканы эң туура болду. Себеби достук айылыбыз Тажикстанга чапташып турган жалгыз айыл. Самонион айылы Кыргызстанга чапташып турат. Шахматтык түрдө жайгашып калган. Ошол үчүн алмашуулар туура эле болду. Эми мындан ары чыр-чатак чыкпайт. Түбөлүк тынчтык, ынтымак орнойт. Спикер депутат Султанбай Ажигитовдун достук айылы стратегиялык мааниге ээ экени, аны алмашуу туура эмес болуп калганы тууралуу сөзүнө комментарий берип, достук эч кандай стратегиялык мааниге ээ эмес деп белгилеген. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 27 февралда Жогорку Кеңештин 6 комитетинин биргелешкен жыйынында достук айылы Тажикстанга толук берилип, Кыргызстан ага жараша жер жана айылдагы жаңы курулган үйлөргө кенемте катары Тажикстандан дагы 30 гектар кошумча жер алып жатканын айткан. Парламенттин депутаты Камила Талиева Жогорку Кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин 3 марттагы жыйынында 12 жылдык окууга өтүү иши жакынкы убакта ишке ашпай турганын айткан. Ал Билим берүү жана Илим министрлиги АКШнын эл аралык өнүктүрүү агенттигинин каржылоосуна ишенгенин, бирок уюмдун бул программасы жабылып калганын билдирген. 12 жылдык мектепке өтүү даяр эмес. Өтө да албайсыңар жакынкы аралыкта. Мен жооңузду күтпөйм, мен без комментариев. Мына эл аралык уюм USAID ишенген да булар. Ошол программаны ошолор жасайт деп. USAIDтин 24 проектсин 22си жабылып калыптыр. Эки эле проект калыптыр. Информационный тигиндей мындай. Булар ошолорго ишенип аткан. Азыр 12 жылды бул провал болот. Мен ошончон айтканмын. Элдин баары каршы болуп атат. 10 жылдык өтөлү андан көрө. Ошол улуу Англияда эле СССРдин системасына кайтып атат деп. 12 жылдык эмес, 10 жылдык өтөлү кайра депчи. Билимдин сапатын күчөтөлү дегенбиз. Эми көрөбүз, Сингапурду айтып, Малайзияны айтып отурат. Кайсы жерге чейин барар экен булар романтика менен. Ошол донор издейт, ушул грант алыш үчүн да булардын максаты. Билим берүү силерге оюнчук эмес, талкалап бүтүрө турган болдуңар, Надирайым. Мен жооп бербей эле койгула. Булардын ишенгени USAID болчу да. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев да 3 мартта 12 жылдык билим берүүгө өтүүгө каршы экенин өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыккан. Анда өлкөдө орто мектептерге билим берүүнүн сапаты өтө эле начарлап кеткени, бул маселени чечмейинче башка системага өтүүнүн кереги жок экенин белгилеген. Камчыбек Ташиев ошондой эле 12 жылдык окууга өтүүнүн финансылык себептери да бар экенин билдирген. Бирок эртеси күнү Камчыбек Ташиев бул маселе боюнча оюн өзгөрткөнүн билдирген. Анда ал бул маселе боюнча эксперттер, Билим берүү министрлиги жана Садыр Жапаровдун катышуусунда талкуу өткөнүн, анын натыйжасында сунуш кылынган окуу системасын колдой турганын жазды. Билдирүүсүндө Камчыбек Ташиев 12 жылдык окуу жөн гана кошумча 1 жыл эмес, балдардын билим сапатын жогорулатуу, профилдик окууну кеңейтүү, мектеп программаларын дүйнөлүк стандарттарга ылайыкташтыруу экенин жазган. Урматтуу көрүүчүлөр, Поликлиника басылмасы социалдык тармактагы катталуучулар үчүн чакан сурамжылоо даярдады. Ал биздин ишмердүүлүгүбүздү баалоо жана колдоо үчүн жасалды. Урматтуу катталуучулар, биздин команда жасаган контентти дагы кызыктуу жана пайдалуу кылуу үчүн ой пикириңизди билүү маанилүү. Ал үчүн биринчи комментарийде бекитилген шилтеме менен кирип, чакан сурамжылоону толтуруп берүүңүздү өтүнөбүз. Кыргызстанга Абхазиядан, Армениядан келген унаалардын ээлери 5 мартта Бишкектеги Максим Горький атындагы бакчага нааразылык акцияга чыгышты. Акцияга чогулгандар унааларды мыйзамдаштыруу үчүн өкмөт сунуштаган 100 000 сомду төмөндөтүүнү, унааларга катталган аймагына жараша номер берүүнү жана учурда жүрүп жаткан рейдтерди токтотууну суранып, президентке кайрылышты. Баабыз туура келбейт жана акыл кымбатыраак болуп атат. Эл көтөрө албайт. Көбүнчө таксистпиз. 102 000 сом аябай эле кымбат. Анан оформление кылып атканда да объемуна карап койсо жакшы болмок да. Мисалы фит машинасы бар, объему 1-3, кроундары бар, алардын объему 3-5тер. Эми алардыкын кичине өтөрөөк, фиттердики аябай эле кыйын болуп калат го дейм. Мисалы $200 бир $500 чейин кылып койсо жакшыраакпы дейм да, объемуна карапчы. Абхазиядан, Армениядан келген унааларды мыйзамдаштыруу 1 мартта башталары айтылган. Транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо агенттиги бардык автоунаа үчүн бир баа коюларын, унаны мыйзамдаштыруу үчүн алына турган жыйымдын болжолдуу баасы 100 000 сом болорун билдирген. Президент Садыр Жапаров 2024-жылы 31 декабрда Кыргызстанга мыйзамсыз ташылып келди делген. Абхазиянын, Армениянын номуру менен жүргөн автоунааларга байланыштуу жарлык чыгарган. Жарлыкта белгиленгендей, министрлер кабинети мындай машинелерди каттоонун жол жобосун иштеп чыгып, тиешелүү чечим кабыл алат жана 6 айдын ичинде ишке ашырат.
УКМК төрагасы Камчыбек Ташев Кыргызстанда Армениядан, Абхазиядан мыйзамсыз ташылып келген 15 миңдей машина бар экенин 2024 жылы 11 декабрда парламентте билдирген. Анын сөзүнө караганда көбү өлкөгө автоунаанын тетиги деп алынып келген. 15 миңдей машиненин 90%-нын документи жок. 15 миңдей машина экен. Булардын бардыгы мыйзамсыз келген машиналар. Запчасть менен алып келишкен. Башы бир машиненики, ортосу бир машиненики, аягы башка машиненики. Келген машиналардын 90%-нын документи жок. Каяктан алып келди ал машинени? Кимден алып келди? Кимдин машинеси? Такыр эме жок. Легалдаштыруу кылабыз деп биз наоборот криминалдаштыруу кылып алышыбыз мүмкүн. Так. Анан булар алып келип эле өкмөт баары бир бизге легалдаштырып берет деген максатта эле ушундай эме кылып атышат. Мен бүгүн баарына тапшырма бердим. Ички иштер министрлигине, таможняга, ГКМБга бардыгына. Бир дагы ошол мыйзамсыз алып келген машина көчөлөрдө жүрбөш керек. Себеби ошол көчөлөрдө жүрүп, адамдарды ташып, такси болуп, канчалаган адамдардын өмүрүн алып атат. Канчалаган адамдардын ден соолугуна зыян келтирип атат. Инвалид болуп калып атат. Ички иштер министрлиги мамлекеттик бажы кызматынын айып токтотуучу жайында Армения менен Абхазиядан келген 900дөй машина турганын маалымдаган. Бишкектин Сырлов райондук сотунун 1-марттагы токтому менен кыз зордуктоого шектелген 5 адам 28 апрелге чейин камакка алынды. Бул тууралуу аталган соттун басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда шектүүлөрдү камоо өтүнү үчүн сотко Сырлов райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөсү берген. Жабырлануучу 28 февралга караган түнү Борбордогу көңүл ачуучу жайлардын биринде 5 адам аны белгисиз тарапка алып барып зордуктаганын айтып арызданган. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин зордуктоо беренеси менен кылмыш иши козголгон. Кармалган 5 адам Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. ВВД Свердловского района города Бишкек обратилась граждан с просьбой принять меры в отношении неизвестных лиц, которые 27.02.25 года похитили с кафе, изнасиловали против воли. Прошу ориентировать полностью людей, чтобы все были ориентированы. УКМК 27 февралда Кыргызстанда жашыруун террордук топтун 30 мүчөсү кармалганын билдирди. Атайын кызмат алардын иш аракети чет өлкөдөн көзөмөлдөнүп, системалуу түрдө жашыруун жыйындарды өткөрүшүп, анда радикалдык идеологияны үгүттөп, террористтик ишти каржылоо үчүн каражат чогултуп турушканы аныкталганын кошумчалады. Радикалдык топтун максаты Кыргызстандын конституциялык түзүлүшүнө каршы жихад жасап, чиновниктерге, атайын кызматтардын жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине каршы террористтик акцияларды пландаштыруу экени кабарланды. Тергөөдө кармалгандардын биринен колго жасалган жардыргыч затты жасоо боюнча видео нускама алынган. УКМК террористтик жана экстремисттик ишке катышкандар кылмыш жоопкерчилигине тартылаарын эскертип, коомчулукту сак болууга, радикал жана экстремисттик идеологияга азгырылбоого чакырды. Шектүүлөр кайсы аймактан кармалганы жана кайсы террористтик топко тиешеси бар экени тууралуу маалымат берилген жок. Биз сиздерди апта ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырдык. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Эми Политклиника медиасынын ишмердүүлүгүн Patreon'дон колдоңуз. Политклиника медиасы бул көз карандысыз кыргыз тилдүү жергиликтүү медиа. Биз өлкөдөгү саясий жана социалдык окуяларды объективдүү жана фактыларга негизделген түрдө элге жеткирип келебиз. Окуяларды жеринен көрсөтүүгө аракет кылабыз. Сиздин колдооңуз аркылуу биз ар бир кыргызстандыкка чындыкты жеткирүүгө болгон күчүбүздү жумшайбыз. Кийинки аптадан амандашкыча сак саламат туруңуздар.